Kalan. Bismillah. Kesin mis kesin. Yesterlik al aslanım. Kesin. Yesterlik al. Kendisi. Kesin yesterlik al. Alıp. Bakıyoruz. Uzun da keselim. Nazarlar, geceler, kafalar, hoş geldiniz der. Bana şu batırlar, şu özümüzden baldarımız Moğol klasta okup, bugün günde o şehirdeki yerde kursatıp, kurman bol boğunu eme olup turgan yerleri. Geçeki soğuşta öte cakşı emelerde kursatken cigitleri şular bulur. Benim en açı olayım. En bağırın adına etmek, atayın ederi, özünüz ördü balarımıza da alıp gelin. Bunlar örgün çok, bunlar biz binen tirü, bizim Tatarımızda. Birden karab korup... Biz gelecek Mung'a bulduk, Mekan Sakçı cigitlerizdir. Мекен үчүн курман болгон баатырлардын эрдиги унутулбайт. 2021-2022 жылдардагы кыргыз-тажик чек ара окуясында Баткен шаарынын аймагынан жалпысынан 9 жоокер киндик кан тамган кичи мекенде душман огунан коргоп жатып шейит кетишкен. Алардын эрдиктерин даңазалап, элестерин түбөлүккө калтыруу максатында баатырлар билим алган мектептерге атайын бурчтар ачылып, эскерүү иш-чаралары өтүүдө. 2021-2022 жылы Баткен облусунун аймагында кыргыз-тажик чек арасында болгон кагылышуунун негизинде каза болгон шейип кеткен балдарыбызды эскерүү ушуларга Жомарт Ленин мектебинде бурч ачылып атат. Бул бурчта бул мектепте ошол баатырларыбыздын төртөөсү окуган. Баткен шаарында 9 бала шейип кетти ошол 22-нчи жылкы акыркы кагылышууда. Бул өтө кейиштүү, ойлоймун мындан ары согуш болбосун деп буйурса чек арабыз чечилип эгемендүүлүктүн акырына чейин чекит коюлат деген ойдобуз. Ал эми кезегинде Владимир Ильич Ленин атындагы орто мектебинде окуган 4 азамат ата мекен үчүн жанын беришкен. Алардын эл мекен үчүн жасаган эрдиктери эскерилип, аталган мектепте жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, мугалимдер жамааты жана курман болгон баатырлардын жакындарынын катышуусунда атайын иш-чара өтүп бурч ачылды. Өткөн 2022 жылда сентябрь окуясында тажик кыргыз чек арасында курман болгон баатырларды эскерүү иш-чарасы өтүп жатат. Бул шаарыбыздагы бардык билим берүү уюмдарын бүтүргөн ошол чек ара жаңжалында курман болгон баатырлардын баатырдыгын даңазалоо, ошону жаштарга жайылтуу, ошондой эле балдардын мекенчилдикте тарбиялоо максатында шаарыбыздын аймагында бардык билим берүү уюмдарында өткөрүлүп келет. Бул жаңжалда, бул чек ара жаңжалында шаарыбыздын аймагына жалпы 9 баатырыбыздан айрылганбыз, 9 баатырыбыз кайтыш болгон. Ошолордун ушул бүтүргөн мектептеринде ошолордун баатырдыгын даңазалоо максатында бурчтар уюштурулуп, бардык шаарыбыздын аймагындагы билим берүү уюмдарында өткөрүп жатабыз. Ачылбек Ташбеков өз ишинин мыкты адиси жана элдер үчүн жанын аябаган мекенчил болгонун анын жакындары эскеришти. Баатырды жарык дүйнөгө алып келген Сайдагүл Ташбекованын айтымында, уулунда мекенди мен коргобосом ким коргойт деген патриоттук сезими өтө жогору болгон. Кичинекейим эле, өтө кичинекейим, өтө эркелеп, мен мантып желкемди кармап эркелеп сүйлөйт эле, бар тапкан сөзүн мага айтат эле. Апа деп. 5 баласы желкесиге асылса, менин бөөгүмө тийбегиле, мен бөөгүм бул десем, мынтип башым немеге, эрме башын коюп жатып алат эле. Мына биркем 40'ыда элим жерим деп курман болуп кете берди. Бирок согуш болбосун эч качан, мага окшогон энелер ыйлабасын. Армияга барганда мен элим жерим үчүн ант беремин десе, керек болсо өлүмгө даярмын десе, жүрөгүм шуу этип кеткен эле. Ошол жерде кой деп али армиядан тартып алып кала тургандай болгон элем. Өлүп берсе дагы элим жеримде өлүп берсе дагы чыдап калдым. Айла жок. 5 баласы калды. 1 кыз, 4 уулу калды.
Ержигит эл четинде жоо бетинде капыстан басып кирген душман огуна тике карап, элдин тынчтыгы, бейпил жашоо үчүн ажал менен арбашып жатып баатырларча курман болгон жоокерлердин эрдиги түбөлүккө унутулбайт. Эске салсак, Баткен шаарында жакынкы күндөрү баатырлар үчүн атайын эстелик тургузулмакчы. Бермет Манасова, Айбегим Набиева, Жыргал Абдижалил уулу, 65 жаңылыктары.